финалға байланышты бир аз да бирет карап чыкса. Себеби биз жеке бизнесибизден балким ал жерде 2 киши, 5 киши, 10 киши иштеттирип, бирок жалпы биз элдин кызыкчылыгын көздөп, элдин аманчылыгын жогору коюп, мүмкүн болушунча ушул сыяктуу чакан балким бизнес чакан ишканалар өз жумуш иретин тартиптерини ушул өзгөчө абалга жарашканын калып ыңгайласа. Саламаттык сактоо багытындагы суроо регион телеканалынын кабарчысы Өткөрбек Рахмановдон келген. Жалал Абад шаарында медицина кызматкерлери үчүн автобус уюштурулган деген эңер. Биз посттон больницага чейин жөө баратабыз жана больницадан жумуштан чыгып постко чейин да жөө баратабыз дейт. Автобус эмне болгон дейт? Автобустар боюнча чын айтканда жергиликтүү бийлик менен жана биздин дарыгерлерден бир ирет акылдашып кеңешелик. Биздин маалыматыбыз боюнча булар бизден айрыкча блокпосттордон болгондо өтүү маселеси болгон. Бул маселесин биз бүгүн күнү чечтик. Улардын ошол блокпосттордон ишине чейин жумушуна чейин келип кетүү жагына мен чын айтканда жергиликтүү бийлик бул маселени коюп тактай биз маалымат иретинде беребиз. Анан урматтуу биздин тургундар, жарандар, сиздер бизден маалымат алуу иретинде кайрылып атасыздар. Бирок ошол эле мезгилде мүмкүн болсо сиздер да бизге маалымат берип туруңуздар. Мисалы мына автобуна кээ бир балким соода түйүндөгү баалар, балким биздин блокпосттордун ишмердүүлүгү, балким кандайдыр жакшы сунуштар болсо ушул WhatsApp телефондор жана байланыш түз эфирде бир гана бизден керектүү маалымат эмес, ошол эле мезгилде бизге да жалпы элге да керектүү биздин балким ишмердүүлүгүбүздү дагы да жакшыртуу багытында сиздерге сунуштарды жана маалыматтарды күтөбүз. Ошол эле Өткөр Рахмановдон келген суроо. Коменданттык постторду туура эмес жагдайлар орун алса кимге кайрылабыз? Коменданттын пресс-прокурордун WhatsApp номерине келип түшкөн дагы суроолор болушу мүмкүн деп ушул боюнча. Коменданттык постторду туура эмес жагдайлар орун алса. Жарандардан андай кайрылуулар көп келип атат. Биздин Сузак районунун комендатурасына, Жалал Абад шаарынын жана башка комендатурабызга бир топ суроолор, бир топ арыздар, бир топ кайрылуулар болуп атат. Эми сөзсүз гана болушу мүмкүн. Эң негизгиси бул жерде жарандардын үй тармагынан, үй жайынан четке чыгуу жана аны чектөө максатында болгон үчүн сөзсүз гана жарандардын арасында нарачылык пайда болушу мүмкүн. Болгону бул жерде өтүнө түрдө мыйзам бузуулар болбош керек. Биз блокпостто турган кызматкерлер ал жерде укук органдарынан башка генералдык штабтын кызматкерлери өзгөчө кырдаалдар жана медициналык кызматкерлер турат жалпысынан. Биз күндөмдүк кызмат учурунда эскертүү берип жана түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз аларга дагы. Элдер менен болгон мамиледе блокпосттордон өткөрүүдө сөзсүз гана элдер менен сылык мамиле жасоо жана орой мамиледен алыс болуп элдердин ансыз да оор түйшүгүнү оролоштурбагыл. Ушул жерде тактоо иретинде пропуск алуу боюнча көптөгөн кайрылуулар болуп жатат да мисалы. Кимдерге пропуск берүүгө мүмкүнчүлүк болот мисалы? Баягы маалымат балким жеткиликтүүлүгүнөн болбой калдыбы? Пропускту бизде алышыбыз керек деп кайсы бир жарандар дагы кайрылып жатат да. Кимдерге тийиштүү пропуск мисалы? Кайсыл тийиштүү тармактарга берилет? Дагы бир кайталап айтып өтөсүзбү? Буга чейин дагы кайталанган бирок. Пропусктар менен бардык жарандар, бардык мекемелер бизге кайрылат. Биз жагдайга жараша биринчи медицина кызматкерлерине, алардын автоунларына бир гана атайын эмес, жеке автоунларына дагы пропускторду бермей чечтик. Себеби атайын автоунларды спецмашинада козголарды биз ансыз да токтотуп койтобуз. Түзөтү. Бирок кээ бир учурларда медицина кызматкерлерине келип кетүү жагын эске алуу менен болгон эле биз бул чектөө бир гана жарандарга эмес, жалпы мамлекет кызматкерлерге, жалпы жарандарга болсун деген максатта өзүбүздүн да машина автоунларды чектеп атабыз. Ошон үчүн кээ бир учурларда балким бир айылдан бир нече медицина кызматкерлери бир жумушка келип аткан болсо, мүмкүн болушунча деп суранып алар менен алдын ала сүйлөшүп, ошо автоунларды чектеп, азыраак мүмкүн болушунча келиңиздер деп туруп пропускторду аларга берип атабыз. Андан сырткары жергиликтүү бийлик өзүн өзү башкарып билдирген пропускторду аларга да ченемдүү чектөө максатында жалпы иретинде берип атабыз. Негизинен
кайрылгандардын бүт барып талаптары менен жооп берип атабыз. Болгону эле ар бир кайрылган мекеме, ар бир кайрылган жетекчилер менен жеке-жеке сүйлөшүп, алардын канчалык деңгээлде ушул пропуска муктаждыгы бар же жок. Болсо берип атабыз, болбосо болгону эле блокпосттогу болгон күндөмдүк тизмелерин кошуп атабыз. Ошо тизме менен алар эч бир тоскоолдук сөтөт. Facebook баракчага дагы түз көрүүчүлөрдүн келген суроолорун дагы берип өтөлү. Өзгөчө абалга байланыштуу экен, түнү эле эмес, күндүзү да адамдарды, автоунааларды тыйыш керек деп ойлойм. Деги эле адамдардын аягы тыйылбай жатат. Таңкы саат 8:00 10:00 чейин, кечкиси 16:00 18:00 чейин гана уруксат берилген, берип калган убакта коменданттык саат киргизсеңиздер жакшы болмок дейт. Демек баягы көчөдө жарандардын көп жүрүүсү. Андай маселе бар. Биз бүгүнкү күнү түнкү мезгилде айрыкча коменданттык саат берген мезгилден 20:00 таңга маалым 7:00 чейин жалпы эки аймакта Жалал Абад шаары жана Суу Сактоо боюнча тартипти толук орнотуп десем адашпайм. Чынын айтканда 20:00 баштап жарандардын сыртка чыгуусу чектөө багыты боюнча маселе жараткан жок. Себеби мына үчүнчү күндөн кийин жарандар өздөрү түшүнүп калды. Болгон маселе мына азыр суроо берилгендей жарылган бир жагдай бар, бул күндүзгү элдердин көчөгө чыгышы. Биз жарандарга түшүндүрүү иштерди СМИ аркылуу, сиздер аркылуу, жергиликтүү бийлик аркылуу өзүбүз деле чыгып түшүндүрүп атабыз. Жарандар күндүзгү мезгилдерде каттамдан кайтыш керек, чектөөлөр кириш керек. Себеби Кудай сактасын биз оорунун бир гана түн эмес, оору күндүзүнө келиши мүмкүн. Биздин негизги максат ошо адамдардын чектөө максаты да адамдардын азайтуу, көчөлөргө чыкпоо, үйлөрүндө убактынча отуруп, ошон үчүн күндүзгү иш чараларда аз жарандардан ушундай жакшынакай сунуштар келип атат. Биз жетекчиликке дагы бул сунуштарды сунуштайбыз. Буюрса күндүзгү иш чараларды күчөтүп, азыркы мезгилде патруль деп коебуз, жөө патрульдар ошолорду күчөтүп атабыз. Бүгүн комендант катары мен облус администрацияда бардык тиешелүү жетекчилерди, Суу Сактоо жана Жалал Абад шаарынын комендантарын жана укук коргоо органдары менен биргеликте чогултуп көрдүм. Негизги бүгүнкү отурум штаттын комендантык штаб отурумунда эле ошол максатта болду. Ушул темада жарандардын күндүзгү мезгилде сыртка чыгуу, сыртка чыгуусун чектөө. Эми ал жерде бир топ маселе бар. Аны биз штабтын отурумунда жакшына чечип, жакшына карап, жакшы чечимдерди чыгардык. Ал жерде жергиликтүү бийлик, губернатор жана бардык укук коргоо органдары колдоп атат. Чындап эле бир аз катуу тартипти киргизели. Себеби жарандардын күндүзгү мезгилде түнкү сыяктуу чектелбесе, оору Кудай сактасын күндүзгө тарап кетиши мүмкүн. Ошон үчүн элге дагы бир ирет кайрылып кетем. Урматтуу жарандар, урматтуу туугандарыбыз, мүмкүн болушунча үйдө отурганга аракет кылыңыздар. Кандайдыр бир социалдык маселе, тамак аш, азыктык маселе болсо, түздөн түз байланышсаңыздар болот. Бизде жергиликтүү бийликте жана жарандар тарабынан уюштурулган бир топ социалдык жардам, бир топ фонддор бар экен. Аларга терең ачык билем, алар да чалып кайрылып атат. Кайсыл даректе тамак аш алат десе, кайсыл үйгө жардам берсек депчи, алар тизмесин деле тактап атабыз. Эгерде адамдар үйүндө отуруп кандайдыр муктаждыгы болсо, айрыкча эң алгачкы муктаждык бул тамак аш нерсеге сөзсүз гана кайрылсын. Биз адрестүү түрдө жеткирип жардам берген даярбыз. Ошондой эле сунуш жана сиздерге баягы жардам бергиси келген бир социалдык тармак колдонуучусу суроо берип жатат. Өлкөбүздөгү бүгүнкү кырдаалга, анын ичинде Жалал Абад облусуна киргизилген өзгөчө кырдаалга байланыштуу сиздердин ишиңиздерди дагы баалоо максатында постторго видео байкоочу койсок дейт. Жана видео байкоочу коюуга, орнотууга, коопсуздук системаларын текшерип чыгууга усталарыма жардам беришиңиздерди суранам дейт. Аябай жакшы суроо. Негизи техникалык жабдыктар бул замандын талабы. Кай жерде болсо ошол ызмалды колдонуу керектүү. Өзүңүздөр билесиздер, кээ бир чоң шаарларда орнотулган видео байкоо камералары бир топ кылмыштуулукту, тартип бузууларды кескин азайтты. Ошол сыяктуу эле блокпосттордо дагы жалпы блокпосттун ошол жерде болгон мүчөлөрдүн ишмердүүлүгүн, тартибин, элге болгон мамилесин жакшыртат. Бул замандын талабы сөзсүз. Болгону ал жерде маселелер жаралып атат. Бул
Техника кайжактан бир нерсени койбады. Жана кайсы мөөнөткө? Өзүңүздөр билесиздер, азыркы мезгилде коменданттык саат 15 апрелге. Ошон үчүн бул маселени биз жетекчилик менен жана мөөнөттөрдөн иштеп чыгарабыз. Биз Аксыда турабыз. Азыр адыр жеринде 5 гектардай багыбыз бар. Суу жок, куурап турат. Суу коёл десек, шлангабыз сузакта турат. Кандай кылып алып кетебиз, жардам бериңиздерчи дейт. Эми урматтуу жарандар, шлангабы же кандай да жеке маселе болсо, сөз кандай биздин түзөмдүү телефондор бар, берилген. Аларга да кайрылсаңыздар, эми кандайдыр зарыл бир муктаждык болсо, биз деле телефон аркылуу байланышып, керек болсо блокпосттордон чыгарып сатып алабыз. Базарларда азык-түлүк саткандардын көпчүлүгүндө колгап жок экендигин байкадык. Ошону алдын алып карап койсо жакшы болот эле. Сунуш иретинде дейт. Соода түйүндөр боюнча чогултууларга каратабыз. Ал боюнча керектүү бийликке тапшырма берилген. Ал боюнча санитардык медициналык кызматтар жакын күндөрү рейдтер өткөрүп атат. Бирок мен ойлойм, андай фактор болсо бизге жарандар түздөн-түз кайрылсын. Биздер өз убагында ыкчам иш-чараларыбызды көрөлү. Мен Ноокен районуна караштуу Арал айынын тургуну Умаров Мурат. Жалал Абад облусунун мэриясына кайрылуум бар эле. Азыркы кырдаалга байланыштуу биздин эжебиз маска тигип элдерге бекер таратып жатат. Ошого масканы облустун башка аймактарында да жеткирүүгө жана өткөрмө посттордон тоскоолдуксуз өтүүгө уруксат берсеңиздер. Ооба, көчө күнү бул маалыматты мен алдым. Ал эжекелер боюнча бизде маалымат толук бар. Эжекелер түз эфирге кайрылганына дагы бир терең ыраазычылык билдирем. Себеби ушул эжеке жалпы колунда мүмкүнчүлүгү бар. Биздин атуулдарга бир жакшы үлгү болуп атат. Бул эжеке менен биз түздөн-түз байланышып атабыз. Сөз гана мындай мекенчилик жарандарыбыздын мүмкүнчүлүгүнө жардамын биз колдонушубуз керек. Себеби азыркы күндө бет каптарга биз муктажбыз. Эжеке менен байланышалык. Эжеке кандай бизге жардам бере алса, биз тиешелүү өзү жагынан кол кабыш кылып, сөз гана бул жалпы элдин саламатчылыгына арналган эженин аракеттерин биз толук колдойбуз. Өзгө чаралар учурумдар кандай? Жардам сурагандагы суроолор келип атат. Кандайсыздар? Кызым Акманайлында ата-энемдин үйүндө өзгө чабалга чейин калган эле. Ал 7 жашта. Эми пост болуп алып келе албай калдым. Ыйлап чалып жатат. Кийим кечеги да бир сере эле болчу дейт. Кызымы алып келгенге уруксат же шарт түзүп берсеңиздер дейт. Телефон номерин дагы калтырыптыр. Телефон номерин бизге бериңиздер. Биз эжекебиз менен түз байланышалык. Бул жерде кандайдыр пропуск же өзгөчө бир шарт кереги жок. Болгондо биз түздөн-түз байланышып, керек болсо өзүнүн жеке автоунаасы болсо келсин, посттон өткөрүп койдук. Таптакыр мүмкүнчүлүк жок болсо бизге дарегини берсин кызын. Биз кызматкерлер аркылуу жергиликтүү бийлик аркылуу тактайбыз, аныктайбыз. Ошол эжекебиздин кызыны эжекебизге жеткирип бергенге биз даярбыз. Келинчегим 2 күндөн кийин көз жарат дейт. Роддомго алып барышым керек дейт. Өткөрөбү деп сурап атат. Медицина кызматкерлердин же болсо медициналык жардамга кайрылган жарандардын блокпост аркылуу же шаар районунун ичинде каттамы боюнча эч кандай тоскоолдуктар жок. Кечээ күнү түнкү саат 2-3-4 мен дагы өзүмдүн постторумду текшерип Сузак районуна чыктым. 1-2 автоунаалар түнү каттап аткан экен, алардын пропускасы деле жок. Токтосом ичинде үй бүлө бар экен, анын ичинде эжеке боюнда бар эжеке больница алып кетип атабыз деп айдоочу бизге кайрылды. Биз токтоттук, карадык, ооба чын эле ошондой экен. Милиция кызматкерлеринин коштоосунда биз роддомго төрөтүүнү чечим кирип койдук. Ошон үчүн андай жагдайларда түз эле кайрылсын же эч тоскоолдуксуз шаар жаранын ичинде жүрүшү мүмкүн. Азыр баягы коомчулукта кооптуунуу пайда болуп, мисалы Сузакта домдордун подъезддери дезинфекция болбой жатат дейт. Ушуну ким көзөмөлдөйт? Саналар болка. Мисалы тазалоону иш чарасыны бүгүнкү штаб отурумда көтөрдүк. Болгону райондун акими жана Жалал Абад шаарынын мэри бул маселеге биз эки аптаны түрдө өткөрүп атабыз. Бир заман жалпы райондун
жана шаардын аймагында өткөрүлгөн күчүлүгүбүз техникалык жок. Биз болгону ал жерде пландын негизинде бир этап этап иретинде мүмкүн болушунча бүт районун аймагын жана шаардын аймагын өткөрөбүз деп сөз беришти. Саламатсыздарбы? Элде элге керектүү арпа, бере, экспорсет уруктары бар эле. Элдер сурап жатат, шаардан алып чыгып берсе деп. А мен чыгаба жатам дейт. Ошону кандай маселе менен чечсек болот дейт. Телефон аркылуу байланыш. Бул эч кандай маселе жаралбайт. Бул жерде кандай бир дыйканчылыкка байланыштуу азык түрү тамак бар. Алгачкы жардамга болсо биз өзүбүз аларга жардам колун узатып, өзүбүз телефон чалып, мүмкүн болсо шарт түзүп берип, эгер блокпост болсо блокпост өткөрүп, эгер таптак автоунастар жок болсо биз ошол автоунастарды берип милиция кызматкерлери коштосун жеткирип коюуга даярбыз. Рахмат, урматтуу Жеңиш Мамайнусович, бизге берилген убакыт соңуна чыкты. Акыркы 30 секундалык убакытты сизге элге кайрылуу үчүн беребиз. Рахмат. Урматтуу Калайкал, урматтуу Жалал Абад шаарынын Сузак районунун тургундары жана ушул аймакка келген башка аймактардын жарандары тургундары, сиздерден суранат элек. Мүмкүн болушунча ушул белгиленген өзгөчө абал жана комендант саат мезгилинде өзүңүздөрдүн каттооңорду чектесеңиздер. Пропуск деген маселеге дагы бир кайрылып кетүүгө мажбурмун, себеби бир топ биздин жарандар сырткы башка райондордо коменданттык саат болбогон аймактарда иштейт экен. Алардын чыгып кайра келиши, кээ бир жарандарыбыз башка аймактардан келип биздин шаардын районунда иштейт экен. Ошон үчүн биз мекеме жетекчилери менен сүйлөшүп атабыз. Мүмкүн болушунча ошол мекемелердин иш тартибин бир аз карап чыксаңыздар, мүмкүн болушунча ушул мекеменин ичинде кызматкерлер же кыска мөөнөттө эс алган чыгып эс алса депчи. Ошон үчүн мен жарандарга дагы бир кайрылып кетем. Түнкүсүнү жумуш кандай алып барсак, мына биз азыр заман талабын көрүп атабыз, жарандардан кайрылып түшүп атат. Күндүзгү тартипти бекем орнотсок, ошон үчүн өзүңүздөрдүн мүмкүнчүлүгүңүздөр шарттарыңызга жараша өздөрүңүздөрдүн турар жайлардан чыгуу жагына сиз өзүңүздөрдөн дагы бир карап чыгып, жалпы элдин аманчылыгы биздин кызматка болгон эң чоң жардам сиздердин үйүңүздөрдө отурганыңыз. Эгер кандайдыр зарыл жумуштар болсо же тамак аш маселеси боюнча кандайдыр жагдай жаралса, сиздер кайрылыңыздар. Мен жогоруда атап кеткендей, жакшылыкка кол узаткан, кайрымдуулукка көңүл бурган бир топ жарандарыбыз бар. Алар аркылуу деле жардам берген муктаж болгондорго мүмкүнчүлүгүбүз бар. Болгондо ушул биздин аракеттерибизде элдин бейбитиги аманчылыгында ушул өзүңүздөрдүн жардамыңыздар болсун бизге.